Москвадан Кыргызстанга жүк ташыган ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Ишкердин аты Зайырбек. 12 жылдан бери аманатка кыянат кылбай иштеп келет. Жүктү Москванын бардык жеринен алып кете алат. Алган жүктү Кыргызстандын бардык облустарына аман жеткирерине кепилдик берет. Кыргызстанга бир аптада 2 машина жиберилет. Аманатты өзү алып барып тапшырууну каалагандар үчүн дареги Нижегородская метросу, Перовск шоссеси 9, 7-марат. Телефону +7 926 788 70 70. Жүктөрдүн баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө. Менин атыман кайрылгандарга арзандатуу бар. Жаза күчөтүлөт. Ташиев кылмыштуулук менен күрөшүүдөгү кадамдарын айтты. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев кылмыштуулук менен кантип күрөшүп жатканын өзүнүн социалдык баракчасына жазды. Урматтуу эл журт, мен бүгүн сиздердин көңүлүңүздөрдү бир орчундуу маселеге бурууну чечтим. Бул коррупция, оор жана өтө оор кылмыштар. Ушул жогорудагы мамлекеттин түпкүлүгүнө оор залакасын тийгизген кылмыштуулуктун түрлөрү менен күрөшүп келе жатабыз. Бирок токтото албай жатабыз. Ушул күрөштү 3 этапка бөлгөнбүз. Биринчи, күрөштү системалаштыруу, багытын аныктоо. Экинчиси, мыйзам чегинде жазалоону күчөтүү. Үчүнчү, маалымат, түшүндүрүү ийгиликтерин чыңдоо. Урматтуу өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевичтин катуу койгон талаптарынын жана түзүлгөн шарттардын негизинде аеосуз күрөш улантылып жатат. Биринчи этап эми гана бүттү. Биз ойлогондой оңой болгон жок. 2-3 ай, ашып кетсе 6 айда дегенбиз. А бирок 2,5 жылга созулду. Өтө көп эмгекти, өжөрлүктү, чымчылдыкты жана чыдамкайлыкты жумшадык. Экинчи этапты баштоо алдында турабыз. Бул этаптын алкагында мыйзам чегинде жазаларды максималдуу колдонобуз. Буга чейин колго түшкөн коррупционерлер келтирген зыянын бир нече эсе төлөп, анан соттун чечими менен жеңилирээк жаза алып кутулуп келген. Эми биз коррупционерлер келтирген зыянды эле эмес, колундагы бардык мүлкүн жана соттон мыйзамдын беренесинде каралган эң жогорку жазаны чектейбиз, көзөмөлдөйбүз. Коомдук түшүнүш керек. Биз аеосуз күрөш жана ачык айкындуулук менен гана мамлекетибизди өнүктүрөбүз. Бул экинчи этап 1,5 жылга созулат го деп ойлоймун. Бул өтө оор болот. Жеке мен баарынан баш тартуум керек. Майда чүйдөнү айтпаганда бала, бир тууган, дос жолдоштор, туугандар. Урматтуу мамлекеттик кызматты аркалагандар, дагы бир жолу эскертемин. Чогуу мамлекетке иштеген кызматкерлер катары суранамын. Мыйзамды бузбай, ишиңерди так аткаргыла. Коррупцияны токтоткула. Эч качан суранбагыла. Мындан ары мыйзам бузгандарга мыйзам чегинде өтө катаал чаралар көрүлөт. Бандиттер, каракчылар, бирөөнүн мүлкүнө көз арткандар, контрабандисттер, мамлекетти алдаган шылуундар түп тамырыңар менен мыйзам чегинде жок кылынасыңар. Бир да адам мыйзамсыз жоопкерчиликке тартылбаш керек. Бул өтө оор, аткарылышы татаал жана кооптуу тапшырма. Бирок мен муну аткарамын. Башка менде жол жок. Же мени коррупционерлер жеңет, же болбосо мен буларды мыйзамдуу тартипке саламын. Мамлекет башчыбыздын менин алдыма койгон тапшырмасы ушундай. Урматтуу мекендештер, коомубуз бирдиктүү, күчтүү, акыйкаттуу мамлекетти курабыз. Баарыбыздын убактыбыз өтүп жатат, а меники өтө аз калды. Үлгүрүшүбүз керек. УКМК башчысы Камчыбек Ташиев. Анан ошол жемкорлорго каршы күрөштүн биринчи этабы канчалык максатына жетти? Мына экинчи этабы башталат деп айтпадыңызбы? Экинчи этабы биринчи этабынан эмнеси менен айырмаланат? Өзүңүздөр билесиздер, мен башында ошо айтып өткөндөй, биз жаңы жумушка келгенде урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич экөөбүз сүйлөшкөндө, ал киши менен баарлашканда ушул коррупция менен, айрыкча коррупция менен, оор жана өтө оор кылмыштар менен, беренесинер менен айыпталган кылмыштар боюнча күрөшүүнү 3 этапка бөлгөнбүз. Биринчи этабы ошол башында айтып өткөндөй, биз негизинен ушул системага салышыбыз керек да. Күрөштү системага салышыбыз керек. Бул чындап гана күрөш. Системага салышыбыз керек жана багытыбызды аныкташыбыз керек. Кантип күрөшсөк болот? Кантип күрөшсөк натыйжалуу болот? Кантип күрөшсөк мамлекетке пайдасы тиет? Ушул максатта биз биринчи этабын бүттүк деп айтсак болот. Себеби дегенде, мына биринчи этабын биз жаңыдан келгенде бул мамлекетке өтө кыйын болуп калган экен. Мамлекеттин бардык тармактары, бүт бардык тармактары, айрыкча мамлекеттик органдын бүт бардык тармактары өтө чоң кооптуу абалда болуп калган да. Коррупция десең коррупция.
жанагы уюшкан кылмыштуулук топтор менен чогулуп кеткендиги, алар менен биригип кеткендиги, уюшкан кылмыштуулук топтун мамлекетте толук өзүнүн бийлигин жүргүзүп калгандыгы. Кайсыл жерге барсаң, барып тиги менен сүйлөшүш керек, аны менен сүйлөшүш керек, тигил разборка кылып бериш керек, тигил чечип бериш керек. Ушундайлар сүйлөшүп калышкан. Даже керек болсо кайсыл партияга ким кандидат болуп барат, ким депутат болуп барат, ким кайсыл мамлекет кызматка барат, ошону дагы ушул уюшкан кылмыштуулук топтун жетекчилери менен сүйлөшүп чечип калышкан. Жерлерде, район, шаарларда уюшкан кылмыштуулук топтун өздөрүнүн мындай орусча айтканда положениясы болуп турган. Кармап турушкан. Сузак районунда бул кармайт, Жалал Абад шаарын бул кармайт, Токмокту бул кармайт, Ысык көлдү бул кармайт, Нарын облустун бул кармайт деп ушинтип бөлүп калышкан. То есть булардын өзүнүн системасы болгон. Мына мамлекеттик органдарда мына бизде министр, губернатор, анан кийин аким, айыл өкмөт дегендер бар го. Худду ушинтип булар бөлүп калышкан. Керек болсо айыл өкмөттөргө чейин бөлө башташкан. Мисалы Сузак районунун паланча айыл өкмөтүнүн положениясы түкүнчө депчи. То есть ушундай схеманы коюп алып, мамлекеттик контролду бул мындай кылмыштуулукка мыйзамдаштырып таштаган да. Ушулардын бардыгын жок кылып, талкалап, керектүүсүн түрмөгө тыгып, керектүүсүн жоопкерчиликке тартып, керектүүсүн андан дагы катуураак жазаларга тартып, системага салыш керек болчу. Бул уюшкан кылмыштуулук топ менен күрөш. Таш көмүрдө динозаврлардын калдыктары табылды. Жалал Абад облусуна караштуу Таш көмүр шаарынын түштүк тарабынан мезозой заманындагы динозаврлардын калдыктары табылды. Бул тууралуу Илимдер академиясынын кызматкери Жумакадыр Карамолдоев билдирди. Анын айтымында динозаврлардын шыйрагынын узундугу 63 сантиметрди түзгөн. Сүрөттө жандыктын омурткалары дагы көрсөтүлгөн. Дрон учурбайла. Баткен жана Согди облусунун башчылары жолукту. Кечээ Кыргыз-Тажик чек арасында президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев жана Тажикстандын Согди облусунун башчысы Раджоббой Ахмадзода баштаган жетекчилер жолукту. Өкүлчүлүктүн маалымат кызматы жолугушууда чек ара аймактарында тынчтыкты сактоо, коомдук коопсуздукту камсыз кылуу, провокациялык маалыматтарга жол бербөө маселелери сүйлөшүлгөнүн белгиледи. Чек ара аймактарында учкучсуз аппараттарды учурбоо макулдашылды. Аны менен катар чек ара айылдарында сугат сууну өз ара макулдашуу менен пайдалануу, пикир келишпестиктерге жеткирбөө дагы сүйлөшүлдү деп айтылган маалыматта. Жолугушууга эки тараптан чектеш райондордун акимдери жана облустук күч түзүмдөрүнүн жетекчилери катышканы маалымдалды. Облус башчысынын соңку жолугушуусу май айынын башында болгон. Баткендеги кагылышта жабыркаган ишкерлердин 15 миллион сомдук кредити жоюлат. 2021 жылдын 28-30 апрелиндеги Кыргыз-Тажик кагылышуусунда жабыркаган Баткендеги ишкерлерге берилген 13 миллион сомдук кредит жоюлат. Бул тууралуу мыйзам долбоор бүгүн парламентте кабыл алынды. Маалыматка ылайык, Тажик тараптын кол салуусунан зыян тарткан 75 ишкерге 0,1% үстөк менен 200 миң сомдон насыя 3 жылдык мөөнөткө берилген. Жалпы суммасы 15 миллион сомду түзгөн. Мындай чара олуттуу зыянды эске алуу менен ишкерликти тез арада калыбына келтирүү максатында жана мамлекеттик колдоо көрсөтүү зарылдыгына байланыштуу сунушталган. Демилгени министрлик кабинети көтөргөн. Быйылкы түшүм кандай? Быйыл Кудайга шүгүр сон көрүп тургуңар, мынакей чоң болду, кызыл, кочкул. Жакшы болду, мынакей чоң болду. Метр болуп калыптыр десең бою. Метр. Результаты бар экен. Гуминин базар жок, жакшы экен да. Бойго бериптир как раз. Ростко да бериптир, жакшы. Айба мынакей баянкы мен айтып аткан гумин удобрение. Мынакей эба результат. Мына картошка бир чачкан. Карачы кандай бодрый картошка. Карачы могулар сабактарын жоон. Картошканы бир сугардым дагы. Бир лезвия жүргүздүм. Так эле ушундай мен менен бир эле сепкен, чогуу эле сепкенбиз катарлаша эле. Саламатсызбы мынакей. Бул да бир лезвия менен бир кара сугат кылды. Бир эле сугардым мынакей. Экөөбүздүкүнүн айырмасы мына. Мына картошка. Мен гумин семирткичин сепкенмин. Бир эле жол. Ошол трактор менен себилди. Натыйжасын мына ошо сиздерге көрсөтүп атам.
мен канча жылдан бери ушу дыйканчылык кылып эле жүрөм, бирок мындай натыйжа болгон эмес. Эң жакшы натыйжа болду. УКМК аткезчилик менен келген 80 миллион сомдук тамеки жүктөлгөн машинаны аныктады. Достук көзөмөл өткөрүү пунктунан ири өлчөмдөгү товарларды аткезчилик жол менен алып өтүү аракетине бөгөт коюлду. Бул тууралуу УКМК билдирди. Бекеттен Өзбекстандан келген 2 жүк ташуучу автоунаа токтотулган. Товар зыгыр буласынан жасалган джип деп декларацияланган. Бирок текшерүү учурунда 3059 таңга салынган 1.529.500 куту тамеки табылган. Болжолдуу эсеп боюнча товардын баасы 80 миллион сомдон ашат деп айтылат маалыматта. УКМК жүктүн ээсин жана мыйзамсыз ишке тиешеси бар тараптарды аныктоо иштерин жүргүзүп жатат. Москвада көк полярдуу дүйнөдөгү Евразиялык интеграция 2-чи Евразиялык экономикалык форуму өттү. Кечээ 24 майда Москвада көк полярдуу дүйнөдөгү Евразиялык интеграция 2-чи Евразиялык экономикалык форумунун пленардык жыйыны өттү. Иш-чара Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун, Россия Федерациясынын президенти Владимир Путиндин, Беларусь Республикасынын президенти Александр Лукашенконун, Казакстан Республикасынын президенти Касым Жомарт Токаевдин, Армения Республикасынын вице-премьер-министри Мигер Григоряндын, Евразиялык экономикалык комиссиясынын коллегиясынын төрагасы Михаил Мясниковичтин катышуусунда өттү. Ошондой эле Кытай Эл Республикасынын төрагасы Цзи Цзиньпин форумдун катышуучуларына видео кайрылуу жасады. Евразиялык экономикалык биримдигине кирген өлкөлөрдүн лидерлери иш-чаранын модератору Александр Шохиндин суроолоруна жооп берип жатып, биримдиктин өнүгүү жана тереңдетүү келечегин, ошондой эле интеграциялык процесстерди актуалдуу маселелерин атап айтканда санариптик трансформацияны тездетүү, транспорттук логистикалык инфраструктураны өнүктүрүү, экономикалык туруктуулук, Евразиялык институттарды өнүктүрүү, бизнес демилгелерди колдоо боюнча кошумча чараларды белгилешти. ЕАЭП өлкөлөрдүн лидерлери ошондой эле биринчи ачылышы 2022 жылы Бишкекте өткөн бул форум жаңы жана жакшы салтка айланып баратканын белгилешти. 2-чи Евразиялык экономикалык форум Россия Федерациясынын 2023 жылы ЕАЭП өлкөлөрүндөгү төрагалыгынын алкагында өтүп жатат. Анын максаты Евразия мейкиндигинде кызматташтык байланыштарын өркүндөтүү болуп саналат. Талас шаарына жаңы дайындалган мэр Эрмат Жумаев ишин эмнеден баштаганын билдирди. Арыбаңыздар мекендештер. Талас шаарын өнүктүрүү боюнча иш максаттарыбызды мэрияга тиешелүү бардык муниципалдык кызматтын жетекчилери менен биргеликте бекитүүдөбүз. Биринчи эле шаардык казына бөлүмүнүн кызматкерлери жана жетекчилиги менен шаардык бюджетибиздин казынасындагы акча каражатын тактап, быйыл канча акчаны каяка жумшап, эмне иштерди аткараарыбызды бекитип алдык. Андан соң бардык муниципалдык кызматтын башчылары менен Талас шаарынын генералдык планын карап чыктык. Анткени ген планды тактоосуз шаарда иш алып баруу өтө кыйын. Ген план менен быйылкы жылы кайсыл долбоорлорду ишке ашыраарыбызды талкууладык. Мындан тышкары шаардык таза суу башкармалыгы менен Таластагы саркындуу суу линияларын, таза суу түтүкчөлөрүн дагы карап чыктык. Ошондой эле шаарыбыздын ички жолдорунун абалын, курулуп бүтпөй турган маданият үйүнө дагы баш бактым. Жасай турчу иштер, көйгөйлөр абдан көп. Кудайым буйрса жылыштар бар. Аракет кылып күнү-түнү иштесек эле шаарыбызды жаңы долбоорлорду киргизип, инфраструктура жаатында чоң жетишкендиктерге жете алабыз. Талас шаарынын өнүп өсүшүнө идея, сунуш, пикир, долбоорлоруңуздар болсо, шаарыбыздын башчысы катары мен иштегенге ар дайым даярмын, деди Таластын мэри Эрмат Жумаев. Жакшы окуган балдар ЖРТдан аз балл алып калууда. Министр себебин айтты. Билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиев жалпы республикалык тесттин маани-маңызы тууралуу айтып берди. Бүгүн жогорку кеңештин айрым депутаттары ЖРТда мектеп предметтеринен сырткары суроолор берилип, жакшы окуган балдар да төмөнкү балл алып жатканына нааразы болушту. Алардын айтымында мындан улам балдар кошумча курстарга барып даярданууга аргасыз. Иманалиев советтик педагогика окуганды, жаттаганды, санаганды үйрөткөнүн эске салып, азыр дүйнөдө ошол 3 көндүм 9га жеткенин билдирди. Биз эмне үчүн 2007-2009 жылдары PISA окуучулардын билим жетишкендиктерин баалоонун эл аралык программасында эң акыркы орундарды алып калганбыз. Кыргызстандын окуучулары окуганды, санаганды билет, бирок логикалык ой жүгүртө албайт. Азыр Кытай 9 көндүмгө өттү. Биз жок дегенде 5-7ге жете алсак, PISA боюнча жакшы орундарды алабыз. ЖРТ сөзсүз түрдө керек. Кээ бир суроолорун өнүктүрүү зарыл. Окуучунун масштабы кеңейиши шарт. ЖРТ ошонун бири. Болгону кээ бир окуучулар көнө албай жатат, деди министр.
Ошондой эле ал окуучулар 5-6 вариантты түзө билгендей болушу керектигин кошумчалады. Мисал катары Америкада 7-класстар бизнес долбоору жазып, 9-класстар дебаттарга катышарын белгиледи. Министрдин орун басары Расул Абазбек уулу ЖРТда көбүнчө логикалык жана турмуштук тапшырмалар болорун белгиледи. Анын айтымында 11-класстын бүтүрүүчүлөрү мектептеги билим берүүнүн сапаты начар болгондуктан натыйжа көрсөтө албай жатат. Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобундагылардын кармалышынын видеосу. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүнүн кармалышынын видеосу менен бөлүштү. Эскерте кетсек, буга чейин УКМК Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөлөрү кармалганын билдирген. Маалыматка караганда алар көп жылдар бою Кытайдан жүк ташыган ишкерлер менен жарандардын товарларын тартып алуу менен алектенип келишкен. УКМК тарабынан кылмыш жаза кодексинин 209-беренесинин 4-бөлүмү боюнча козголгон кылмыш ишин алкагында 23 майда Бишкекте жана Чүйдө Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү Алтуха деген кайман аты бар АИ, АК, Протез кайман аты бар АШ жана Кения кайман аты менен белгилүү КТ кармалып, УКМКнын тергөө абагына камакка алынды. Аталган адамдар алдамчылык менен гана жеке менчик транспорттук логистикалык компаниялардан болжол менен жалпы суммасы $385,000 болгон эң керектүүчү товарды тартып алышканы аныкталды, деп айтылат маалыматта. Учурда кармалгандардын ушул сыяктуу башка кылмыштарга катыштыгы текшерилүүдө. УКМК уюшкан кылмыштуу топтун мыйзамсыз аракеттери тууралуу атайын кызматка кабар берүүсүн суранат.